Айыл чарбасынын каржылоо долбоору кийинки жылдан тарта жабылат. Бул тууралуу Бишкекте өткөн маалымат жыйында министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министри Бакыт Төрөбаев билдирди. Анын айтымында 2025 жылдан тарта жеңилдетилген насиялар жалаң гана кооперативдерге берилет. Аларга кулач жаюу үчүн министрлик тарабынан ар тараптуу колдоо көрсөтүлөт, деди Бакыт Төрөбаев.